Мигрант келин. Көр турмуштун айынан жалгыз уулун таштаган, чаар баштык артынып, келин кетти вокзалдан. Бара жатты шолоктоп, көздүн жашын тыя албай, алып калды тайэне неберени кыя албай. Поезд кетти алыска, барчу сапар бүдөмүк, чер токойлуу Россия, бүтпөй жолу күнчөлүк. Карып сапар жолуда Казанскийге жеткени, кымгуут элдин ичинен тосту алыс жеңеси. Өзү өңдүү мигранттар иштеп жүрөт талыкпай, жеңди түрүп киришти сууга кирген балыктай. Күндө жууган полу бар, мелтиретет күзгүдөй, кыйналса да чыдады айлаганча үшкүрмөй. Максат койгон өзүнө: чыдап иштейм кенебей. Намыстанып иштеди, күндөр өттү жебедей. Уктап жатат тизилип эркек, аял чарчаган, уулун эстеп ал келин көздүн жашын арчыган. Өңү азды баланын, кусалыктан кыйналды, эне неге таштады, ал түшүнбөй ыйлады. Акча менен ишине болсо эне жанында, кайыл эле ал бала ач болсо да баарына. Эне бала ажырап, бактысына жарды ай, айлаганча жазмышка дүйнөң түшкүр тагдыр ай, айлаганча жазмышка дүйнөң түшкүр тагдыр ай. Жазган жана окуган автор Айнура Бекболотова.